саламатсыңарбы балдар биология предмети боюнча телесабагыбызды баштайбыз эгерде сабакка даяр болсоңор дептериңерди ачып бүгүнкү сабактын темасын жазып алсаңар болот бүгүнкү сабагыбыздын темасы селекция жана анын ыкмалары деп аталат сабактын жүрүшүндө силер селекция илиминин негизги милдеттери жана мақсаттары, селекциядагы негизги ыкмалар өсүмдүктөрдүн жана жаныбарлардын селекциясы тууралуу окуп үйрөнө аласыңар мындан миңдеген жыл илгери адам баласы селекция илими менен тааныш болгон айтайын дегенім, адамдар өзіне керекті белгі жана қасиеттерге ие жануарларды жана өсімдіктерді қолғы өстіріп, бағып келішкен. селекция бұл тандоо дегенди білдірі. селекция илими айыл чарбасынын өндірішін өндүрүмдүүлүгүнүн жогорулатуу мақсатында табигый тандоо менен бирдикте жүргүзүлгөн комплекстүү илим болуп селекция илиминин максат жана милдеттери бул сортторду породаларды штаммдарды алуу менен аларды алуунун ыкмаларын жакшыртууну алдына милдет кылып коет анда биз тарых барактарына кайрылып селекция илими тууралуу кененирээк маалымат алалы бул жерде сүрөттөштөрдө даана көрүнүп турат алгачкы убактарда адамдар жапайы өсүмдүктөрдү жаныбарларды алып колго үйрөтүп маданий өсүмдүктөрдү жана үй жаныбарларын алышкан аларды алып бағып, өстүрүп қана тим болбостон алардан алынған азықтарды дагы иштеткенди билишкен бул жерде мисалы шараптарды өндүрүү сырдын түрлөрүн алуу сүттү иштетүү жерди иштетүү дыйканчылык жана башка иштерди адамдар байыртадан эле өздөштүрө башташкан эгерде кыргыздарга кайрыла турган болсок кыргыздар өзгөчө селекцияда жаныбарларды тандоо ыкмасын баартадан эле жүргүзгөн десек болот алардын жашоо турмушу көчмөн жашоо турмушуна байланыштуу алар жаныбарларды колго үйрөтүп түрдүү максатта алардан тукумдарды алып келишкен мисалы орду күчүн көтөрүү үчүн же болбосо унаа катары пайдалануу үчүн аттарды төөлөрдү түрдүү ири мүйүздүү малдарды топоздорду багышса ал эми мергенчиликте болсо тайгандарды бүркүттөрдү жана башка канаттууларды пайдаланып келгени бизге маалым демек булар дагы тандоо иштерин мыкты өздөштүрүшкөн десек болчудай биз жогоруда айтып өттүк селекцияда жапайы өсүмдүктөрдү маданий өсүмдүктөргө жапайы үй жаныбарларын жапайы жаныбарларды үй жаныбарларга айландырдык деп э адам баласы егерде ә, мунуга тактоо ырастоо иретинде мен төмөндөгү мисалды келтирсем болот силерге жапайы тоок бир жылда бештен онго чейинки келе жумуртка берет экен ал эми жаңы порододагы бүгүнкү күндөгү тооктор бир жылда үч жүзгө чейинки жумуртка берет муну менен эмнени айткым келип жатат демек биз өзүбүзгө пайдалуу болгон көп ә, жумуртка берген тукумдагы тоокторду тандап түрдүү ыкмалардын жардамы менен алардан бүгүнкү күндө бизге керектүү породаларды алдык демек биз жапайы жандыктарды үй жаныбарларга айландырдык ошондой эле өсүмдүктөрдү дагы биз маданий өсүмдүктөрдү ушундай жолдор менен түрдүү ыкмалар менен алдық бүгүнкү күндө селекция дегенде эле бизге сорт порода штам деген түшүнүктөр эске келет сорт деген эмне адам үчүн белгилүү бир баалуулукка касиетке белгиге е, жасалма жол менен алынған өсүмдүктөрдүн тобун айтабыз ал эми жаныбарлардын болса, болсо порода болу эсептелинет а штам деген эмне Штам бұл бактериялардын же микроорганизмдердің түрі деп түшүнбөгүлө бұл белгілі бір шартта белгілі бір чөйрөдө таза алынған колонияларын ұшыл микроорганизмдерін біз штам деп атап коебуз эми биз силер менен селекцияда колдонгон негизги ыкмаларга кайрылып көрөлү бул байыртадан бери эле пайдаланып келе жаткан ыкмалар дедик тандоо жана аргындаштыруу ыкмалар тандоо ыкмалары ичинен массалык тандоо жана жекече тандоо деп бөлүнөт ал эми аргындаштыруунун ичинен биз инбридингти аутбидинди жана гетерозисти карайбыз алгач биз силер менен тандоого кайрылалы массалык жана жекече тандоо деп турат биринчи массалык тандоого кайрылып көрөлүчү мында адам баласы белгилүү бір баалуулуктарга ээ тирүү организмдердин қарап карап тандоо иштерин жүргүзөт мисалы бул жерде буудайларга егерде тандоо жүргізі тұрған болсақ, анда бізге даны көп кылканы азыраак болгон белогу жогорку деңгээлде болгон дандарды тандап алабыз массалык түрдө акырындап алардан улам тукум алып отуруп ошол бизге керектүү болгон зарыл болгон касиетке белгиге ээ тирүү организмдердин тобун көбөйтүп анан тандап жүрүп отуруп жаңы сортторду алууга жетишет экенбиз ал эми жекече тандоо массалык тандоодон айырмаланып мында көпчүлүк көп убактарда белгилүү бир түрүү организмдин башкача айтканда асыл тукумдун генотибине негизделген мында мысалы ири мүйүздү эт бағытындағы асыл тұқым еркек организмде алаттағы, аны башқа тұқымдағы, мысалы сүт бағытындағы, ет бағытындағы башқа ургаачы малдар менен арғындаштырып, алардан алған тукумдун асылдуулугун сынашат Бұл жекече жүргізілі. демек тандоо массалық жына жекече екі түрді жүргүзүлөт екен. эми біз менен аргындаштырууга аргындаштыруунун дагы бир нече түрү бар алгач биз инбридингке кайрылабыз инбридинг бул жакын туугандары менен аргындаштыруу деп түшүнөбүз бул эмне дегенди бирөөнө өтө жакын туугандарды мисалы бир туугандарды бири бири менен аргындаштыруу аркылуу ошол белгилүү биз көздөгөн касиетке белгиге ээ тирүү организмдердин таза линиясын алабыз демек мында генотиби боюнча окшош тирүү организмдерди аргындаштыруу менен биз окшош аллелдүү башкача айтканда гомозиготалуу организмдерди алабыз дагы ошол биз көздөгөн белги даана таза линияда чыгат экен бирок улам кийинки муун гомозиготалуу болот деп айттык демек ошол гомозиготада генотибинде бар дефекттүү белгілер, гендер кийин фенотибине чыгышы мүмкүн экен түрдүү ооруларга болгон туруктуулугу дагы төмөндөй баштайт экен кейінгі кийинки аут бридинг деп айтады силер футбол ойнағанда аут деген сөзді көп пайдаланасыңар э ә? аут бұл шығып кетті же болбосо чектен чыккан деп түшүнөбүз э ә? демек бұл алысқы тұқымдарды бири бири арғындаштыру деп түсінсек болады мысалы бізге эмнелер керек жерде койдун мисалында алып қарап отырамыз куйруктуу қойлар бізде бағаланады э ә? өзгөчө қырғыздарда мынакей ушул куйруктуу койлор тукумун жана жүнү көп берген бул жерде килограмм он эки килограммга чейин жүн берген асыл туқымды кой экөөнү аргындаштырып эки белгиге тең ээ болгон жаңы гибридти алууну максат коюшкан мынакей ошондой белгидеги жүнү дагы мыкты куйруктуу асыл тукумду гибридти алышты бирок көпчүлүк убактарда мындай алыс тукумдарды аргындаштырууда алынган гибрид стерилдүү болуп калат башкача айтканда тукум бербейт мунун дагы біз төмінді төмөндө түшүндүрөбүз мынакей бұға ә, жануарлардан түр аралық арғындаштыруы дағы мисал келдіріп қойылу. күрөң ай ә? бізге бизге тааныш бул болсо ак ға Бұлардың булардын жашоо чөйрөсүн кандай шартта жашаары сілерге маалым жана сырткы түзүлүшүнөн екі эки бөлөк түргө кире тургандыгын айырмачылыктары байкалып турат мынакей ушул эки түргө кирген аюуларды аргындаштыруу менен бүгүнкү күндө гролар деп аталган жаңы тукумду же гибридти алышкан эми биз силер менен түр арасындагы аргындаштырууга өсүмдүктөрдөн мисал алып карап көрөлү ал үчүн биз карпаченконын тажрыйбасына кайрылабыз карпаченко өзүнүн тажрыйбасында редцка жана капустадан гибрид алган биз билгендей редска дагы капуста дагы булар кайчылаш гүлдүүлөр тукумуна кирген өсүмдүктөр э мынакей экөөнүн гендерин жазып отурам булардын гаплоиддик хромосомалык жыйыны экөөнүкү тең эң барабар тогузга экен ушуларды аргындаштыруудан жаңы гибрид тукум алган мынакей тукумдун диплоиддик хромосомалык жыйыны он сегиз болуп отурат бирок бул тукум тукум бербейт башкача айтканда стерилдүү болуп калган алардан тукум алыш үчүн карпаченко мынакей ушул клеткада клетканын көбөйүшүндө митоз процессинде ал түрдүү мутацияларды чакырган башкача айтканда калхинин деп аталган затты таасир этүү менен ал жанагы митоз маалында бөлүнүүнүн өрмөк жипчелерине таасир этип демек хромосомалар эки эселенип бирок бөлүнбөй калган дагы натыйжада ушундай полиплоиддүү же болбосо э бул жерде төрт эсе эселенип жаткандыгын көрүп турасыңар демек ушундай хромосомалык жыйындагы жаңы гибридди алган Бұл гибрид кийин ә, тукум берген башкача айтканда мурунку буга чейинки тукум мындай стирилдүү эмес тукум берген жаңы гибрид алынган демек ушундай ыкмалардын жардамы менен карпаченко тажрыйба жүргүзгөн түр арасындағы аргындаштырууга эми биз түр арасындагы арғындаштыруын ичинен гетерозиске кайрылып көрөлү ал үчүн биз эки түрдүү жүгөрүнүн сотосун алып ушул белгини башкача айтканда моно гибридтик белгилери боюнча айырмаланган тирүү организмдерди аркындаштырып көрөлү мынакей бирөө сотосу чоң бирөө кичинекей кыска экөөнү аргындашкан маалда алынган биринчи тукумдун генотипин карагыла гетерозиготалуу бирок ата энесине салыштырмалуу чоң ири экендигин көрүп турат дэмек гетеро биринчи алынган тукум өтө түшүмү мол болот мынакей ә, баардыгы окшош генотипке дагы фенотипке дагы ээ экен эми биз ушул жүгөрүнүн сотосын эле мисал кылып гибридтик арандаштыруу жүргүзүп көрөлүчү биз сотосу узун болгон бирок сотосунун туурасы ичке ала алалы мынакей чоң а кичинекей б менен белгиленип турат э ал эми экинчи тукумубуз болсо тескерисинче сотосунун чоңдугу кыска экен дагы болған болгон сотолук экен э демек ушул экөөнү арыңдашкан маалда арыңдаштырган маалда биринчи тукуму тигинекей гетрозиготалуу тукум алынат дагы максималдуу жакшы мыкты түшүм берген тукум алынып атат бирок гетерозиготада алынган биринчи тукумдагы организмдерди кайрадан аргындаштырган маалда алардын түшүмдүүлүгү эки эсе азайып отурат көрүп отурасыңарб мынакей гомозиготалы эки организм пайда болду доминантты, жана рецессивдүү белгиси менен ал эми гетерозиготалы эки организм пайда болду гетерози гетерозисте алынган тукумдар Улам кейін кей өткен саймына, F1, F2, F3, F4, F5-те олам алардың көлімі жағынандағы, түшім жағынандағы аз айып келе жатқанды көріп көрт бірасыңар. Ошындықтан гетерозис жолыменен түрлерден тұқымалуы да ең тосқолды қылған нерсесі ұшыл эми биз жогорудагы маалыматтарды эске алуу менен ә, суроолорго кайрылып көрөлү сурообуз кандай аталат имбридинг жолу менен тукумдарды алуу кандай максатта жүргүзүлөт деп турат э ә? жоопторго кайрылабыз зиготалуулукту жогорулатуу экинчибиз гендерди көбөйтүү андан кийинкибиз гомо организмдерді организмдерди азайтуу төртүнчүсү баалуу белгини бекемдөө деген жооптор болду ойлонуп көрөлүчү инбридинг деген эмне эле бул бири жақын жакын туугандарды бири бири менен аргындаштыруу болчу демек ушунун негизинде тукумдарды алуу қандай максатта жүргүзүлөт экен анда биз силер менен жоопко кайрылалы жообубуз баалуу белгини бекемдөө үчүн биз имбридинг ыкмасын пайдаланат экенбиз селекция илими гендик инженерияны дагы өз кучагына алған кендик инженерияга кайрылганда биз трансгендик организмдерди элестетебиз эмне себептен мисал катары мен вайомин университетінде иштеген профессор ренди льюистин драглайн жибегин алуу тажрыйбасын силерге сунуштап көрөйүн бул профессор өзүнүн ишин кандай жүргүзгөн ал кадимки эле эчкинин кенине жөргөмүштүн желесинин генин киргизип трансгенди түзүп бул организмден жасалма синтетикалық желейін алған. а желе біз үшін, бізге адамдарға ең не үшін керек Қатым келі компьютердик чиптерді алуыда. мисалы оғыт бүгін түрді... Ә жабдыктарды алууда ошондой эле хирургиялык операцияларда колдонуучу оптикалык булаларды алууда ошондой эле жасалма тарамыштарды алууда биз үчүн бул драглайн жибеги өтө баалуу болуп эсептелинет аны алуу үчүн бизге жүздөгөн миңдеген жөргөмүштөр керек бирок дал ушул проблеманы бул гендик инженериянын негизинде трансгендик организмдерде алып жеңген бул иш кандайча жүргүзүлөт анда биз баскыч баскыч менен карап көрөлү адегенде жөргөмүштүн днксын бөлүп алышкан андан соң ушул днкда так ушул желенин белогун кармаган башкача айтканда ушул белоктун биринчилик структуралык түзүлүшү жазылган генди бөлүп алышкан андан соң ушул генди көбөйтүп лабораториялык шартта андан соң анын трансгенин алган ол болсо эчкинин генине киргизип атат э демек трансгенди алып аны карын энеге трансплатациялаган андан соң трансгендик организм алынган бул трансгендик организмдин сүтүндө қадым эле жөргөмүштүн желесинин белогу кармалат демек сүтүн алып ошол сүтүн иштетүү менен жаңы синтетикалык жол менен желенин ә, жиптерин алып биз күндөлүк турмушубузда пайдаланып келе жатабыз эми бейсілерменің қырғыстандағы менен кыргызстандагы селекциясына кайрылып көрөлүчү кыргызстандагы селекционерлер дагы бир топ алгылыктуу иштерди иштеген алардын бири катары эмгегинин үзүрү катары жаңы кыргыз тукумдарындагы аттар булар башка аттарга салыштырмалуу күчтүүлүгү чыдамдуулугу менен жана ооруларга түрдүү шарттарга өтө туруктуулугу менен айырмаланса ал эми ала тоо тукумундагы уйлар болсо булар сүт жана ит багытындагы мыкты тукумдар болуп эсептелинет тыяншан породасындагы койлор дагы бул кыргызстандагы селекционерлердин эмгегинин бири болуп эсептелинет бул койлор так ушул тоолуу шартта таянь шан тоолорунда жашоого ыңгайланышкан жүн эт багытындагы койлор болуп эсептелинет мындан сырткары кыргыз тооктору силердин баарыңарга маалым булар өтө чыдамдуу жана жумуртка багытындагы эт багытындагы тооктор эми биз силер менен балдар тапшырмага кайрылалы бул жерде тапшырмада кандайча берилген мен силерге окуп берейин дегенде кыргыз селекционерлери жана алардын эмгектери деп турат ушул теманын алкагында силер кошумча маалыматтарды пайдаланып рефераттарды же болбосо илимий докладдарды жазсаңар болот бул жерде мен жаңгакты жана жүн багытындагы эчкини көрсөтүп турам буга дагы багыт алсаңар болот себеби кыргыз селекционерлери дал ушул багытта бир топ алгылуктуу иштерди иштешкен мынакей балдар ушун менен биздин сабагыбыз аягына келип жетти бүгүнкү сабактын жүрүшүндө силер жалпы эле селекция илими селекция илиминдеги колдонгон негизги ыкмалар өсүмдүктөр жана жаныбарлардын селекциясында колдонгон ыкмалар жана селекция илиминин бүгүнкү адамдын жашоо турмушунда кандай мааниге ээ болуп жаткандыгы тууралуу маалымат ала алдыңар сабакка көңүл бөлгөнүңөр үчүн ыраазычылык билдирейин кайрадан көрүшкөнчө саламатта тургула